Бул жерде эң чоң маселелердин бири бийликтин дүйнөлүк баягы классикалык 3 бутака бөлүнүү принципин ишке ашыруу болуп атат. Бул жерде эки маселе өтө маанилүү. Биринчиси мамлекеттик бийликти тең салмактуу 3 бийлик бутагына бөлүү. Экинчиси бул ошол бийлик бутактарынын ортосунда тең салмактуулукту сактоо. Бир бийлик мамлекеттик бийликти узурпацияга алып, башка саясий оюнчуларды, коомдун, анын ичинде жеке адамдын укуктук кызыкчылыктарына кыянатты кылбаш керек. Мына ошондуктан өтө тактык менен мамиле жасалыш керек. Эгерде мындай мамиле жасалбаса, адам укугу маселеси, конституциялык түзүлүштү коргоп калуу Кыргызстанда өтө кыйынчылыкка турат жана оор болот. Эми бул жерде эң маанилүү маселелердин бири бул бүгүнкү күндөгү конституциянын эмне чоң мүчүлүштүгү бар. Мына ошого бир көз жүгүртүп койсок болот. Көпчүлүк конституциянын бүгүнкү жактоочулар айтып атышат, Кыргызстанда парламенттик бийлик орун алган же болбосо парламентаризм депчи. Чындыгында эгерде конституциялык классикалык парламентаризмди изилдеп чыга турган болсок, бүгүнкү күндөгү конституция парламентаризмдин толук талаптарына жооп бербейт. Аны ачык айтышыбыз керек. Биз ортодо бир гибридтик форма управления, башкаруу формасын иштеп чыкканбыз да. Мына ошонун натыйжасында биз белгилүү анын терс продуктыларын, жыйынтыгын алып атабыз. Мына ошондуктан конституциялык кеңеш менен бирден бир максаты Кыргыз Республикасында бийликтин бутака бөлүнүш эле эмес, алардын ортосунда тең салмактуулукту өтө тактык менен, кылдаттык менен иштеп чыгуу болуп саналат.